9 апрель. Кудай жөнүндө гана эмес, анын өзү менен да сүйлөшүңүз. Өлүм көлөкөсүнүн өрөөнүндө жүрсөм да, жамандыктан коркпойм, анткени сен мени менесиң. 22 Забур, 4 аят. 22 Забурдун түзүлүшү үлгү катары колдонулган. Забур 22 бөлүм 1 аяттан 3 аятка чейин дөөт Кудайга ал деп кайрылат. Теңир менин кайтаруучум. Ал мени жайытка жаят. Ал мени алып барат. Ал жаныма күч берет. Анан 4 жана 5 аяттарда дөөт Кудайга сен деп кайрылат. Жамандыктан коркпойм, анткени сен мени менесиң. Senin biylik tayağın menen koyçu tayağın janımdı tınştandırat. Sen mağa dastar konjaydın. Sen başımdı zaytun mayı menen mayladın. Anan 6 ayatta kayra almaştırat. Men Tengirdin üyünde tüvölük bolom. Bul tüzülüştön, Kuday jönündere köpkö süylöbüstön, Kuday menen de süylöşü, jakşı ekeni tuuralı sabak alsak bolot. Ар бир машаякчы жок эле дегенде ышкыбоз теолог. Башкача айтканда, Кудайдын мүнөзүн жана жолдорун түшүнүүгө аракет кылып, анан аны сөз менен айткан адам. Эгерде биз бир аз да болсо, Кудай сөзүн үйрөтүүгө жөнөмдүү болбосок, анда биз бири-бирибизге жана Кудайга Кудай жөнүндө эч нерсе айтпайбыз жана бири-бирибиздин ишенимибиздин өсүшүнө анчалык деле жардам бере албайбыз. Бирок мен 22 забурдан жана башка забурлардан дөөттөн үйрөнгөн чындыктарды сыйынуу менен байланыштырышым керек. Кудай жөнүндө сүйлөшкөнүмдү көп учурда Кудай менен сүйлөшүү аркылуу аякташым керек. Кудай берешен деген чындыктын артынан түздөн түз Кудай берешендигин үчүн рахмат деген сыйынуу сүйлөмү келиш керек. Кудай даңктуу деген чындыктан кийин сенин даңкыңа таазим кылам деген сүйлөм келиш керек. Эгер жүрөгүбүздө Кудайдын чындыгын сезип, акылыбыз менен ойлонуп, оозубуз менен сүрөттөп жатсак, анда ушундай болушу керек.